الحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. Жараткан Аллах субханала таала кереметтүү Курани Каримден пайдаланган сабапты ушул кабырстанда жаткан жалпы өткөн, өтүп кеткен мусулмандардын рухтарына, дүйнө жүзүндөгү бардык кабырстандагы мусулмандардын рухтарына кадия кылып, кабырларын нурга толтуруп, барар жерин жаннат максат кылсын. Аллаху акбар. 55-жылы жабылган болсо, ошондо канча жыл болуп калат? 70 жыл болуптур. Муну эми тазалап, ордуна мечит салайлык, ордуна медресе салайлык, ордуна парк салайлык, эч маселе жок, салайлы. Ажеке, ошондой кылайлы, макул. Бул 55-жылы жабылган бекен мүрзө. Мүрзөнүн жабылганына 75 жыл болуптур. Бул жерде эч кандай маселе жок болсо керек, себеби сатып да беришкен да, эч ким эметпей калган, фатва боюнча ашып да кетиптир. Турцияда 6 жылдан кийин сөөктү алып, ордуна башка көмө берет экен. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Бул дагы 55-жылдары жабылганда 70 жыл болуптур. Бул жерге да бир садик куруп койсок болот, парк куруп койсок болот, медресе куруп койсок болот, туурабы? Сонун болот да. Караң, бекке эле ушунча жер жатат, жакшынакай кылып, бир жакшы колго берип койсок, иштей берет.